Я жаныбар, а топурактын баарын чачып берет экен да. 10 000ге чейин. Я жаныбар, бир кагып коюңузчу, аркын түртүп коюңузчу, бир ака, аркын түртүп коюңузчу, бир кана аркасынан. Бул дагы жөн эле турат да, мынтип тиенип койбой. Хай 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 хай. Наркы жаш өспүрүм экен, тепип жатат муну. Хай, жаныбар, бер, кагыңыз, кагыңыз ордун бер, кагың, кагыңчы, я жаныбар, а. Дагы бир кагып коюң, бери кагып тартып, кагып тартып коюңчу. Я жаныбар, ордунан секирип атат го бу. Туугандар, ассалам алейкум, кадырлан кыргызстандыктар, балбандар. Жерге талдан бир ат тарттык эле, азыр ушуну экинчисин тартып атабыз эми. Ака, боюңуз канча эле сиздин? Менин боюм 1,67. 1,67 сиз, э? Жакын туруп коюң ошонго. 1,67 болсо, ошо аттын боюн примерно көрүп коесуңар дейм, мына көз чамада. Анан болду, мине бериң. Кел, ака, жакыныраак туруп коесуз, э? Азыр немесин айтып бере турган болду. Ака минип бере турган болду. Аттын эгеси биякта. Жаныбар. Быйыл арыгыраак болуп калыптыр да жаныбар. Кабыргалары көрүнүп турат. Кабак кашы азууну сайган, азуунун ортосуна эки бармак батса керек буга, жаныбарга. Мына азууну сайган көрүлөт. Так, жаныбар. Так. Так дейм. Мына азуунун эки бармак батат кеңири, туугандар. Алыс сайган карышкыр азуу жаныбар. Нары бери бастырып коюң, ака. Тез багып булака неме кылып бериш керек экен, даярдап бериш керек экен да буну. Жемди күчтүү күчтүү берип. Бери бастырың, бери. Жаныбар. Шабуылдайт бу жаныбар. Башы митип, башы митип, митип, митип ойнотуп. Башын ары бери чайкап, чайкап жаныбар. Ха, жаныбар. Ата тегин мен уккан эмесмин, туугандар. Ата тегин мен уккан эмесмин, ушу өзүн эле тааныйм. Өзү мына беш асы деп атат акам. Ака, келиң эми. Айтып бериң эми. Мен бу атты азыр көрүп эле таанып калдым, ошо ат эмеспи деп. Бу тактуу каякта ат ошондо бу? Бул таги ушул Жалал Абадтан кеткен экен ошол. Биз алган балдардан сурасакчы, төгү алар сүрүштүрүп, алар 2 жыл минишкен экен. 2 жыл мингем дейт ал бала. Өтө жоош дейт. Улака алы жетишинче любой жерге чабасың дейт. Өтө мындай жоош. Короче, жакшы нерсе экен. Жеп ичкени бардыгы жакшы. А, акчасы жөндү бунун, да? Акчасы жөндү. Болду, туугандар. Ушул жерге мен азыр ушу акчасын жазып коем, долларга, сомго кылып. Ал ошол ушу номерге чалып, жазып, кайрылып сурап биле бересиздер, туугандар. Мына. Нары бери бир-бир атырылып, тартып, атырылып тартып койгон экен. Бол, тартып коюң, тартып коюң. Алыс кетип калбаң, алыс кетип калбаң. Алыс чабып кетип калбаң. Жалгыз атты дагы катуу коет тең, э? Келип бир эки атка салып көрө берсин, ака, э? Ооба, любойну салып көрсүн. Ооба, келип бир эки атка салып көрө берсин. Эми улак, сөз улакка барыш шарт эмес. Ушу келсеңер, ушу үйдө бир эки ат болот сөзсүз. Ошо аттарга салып салып көрө бересиңер, туугандар. Эки үч атка салып салып эле билип аласыңар. Эми биле тургандар. Ошондой, туугандар, жаныбар. Дагы жакшылап көрсөтө берейинчи. Бу беш-бешке дагы жарай турган бир түрү бар да, баягындай шустрый, баягы улакты нары бери топ болуп аткан така улактарда ушундай шарт уруп келе турган адамдын аты да бул. Шабуылдап келди. Көкүрөк башы, туугандар. Көкүрөк башы мына. Башка багы, мойну, дени башы, чакан жаныбар бирок. Чакан. Сек түз бастырып коюңузчу, ака, түз сырткы аягын тартып коеюн, а. Түз бастыра бериң. Болду, аксаган неткен жери жок. Туяктардын анча мынча тебеленген жери бар. Бирок серьезный эчтекеси жок. Баягы тырнагын алса, такаласа чыгып келе турган болду эле. Турат жерлери. Бастырып коюң түз.